Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар кымбаттуу кыргызстандыктар бі? Амансыздар бі? Біз, Тескавар каналы бишкекте Чүйде, ішті баштадық туғандар. Бүгін буюрса Сіздерге қаравалтадағы Нова Николаевка айылынан сатыла тұрған үйді жана жерді көрсөтөбүз өз. Бұл кара қаравалтадан бишкекке алпарған тұраса. трасса бишкектен келе жатқанда? кара балтадагы сосновка айлампасына 1 километрге жақын жетпей сіздер мен тұрған жерден оңғы бурулуп мына ушул көчөгө киресиздер Бұл поворотту ак башатский поворот деп коет экен ылдый түшөсүздөр эч канча жүрбөйсүздөр сиздер бул түп түз ылдый түшүп келсеңиздер жолдың сол жағында трансформатор бар экен Көріп тұрасыздар. ушундан эле сіздер күн көздөй оң тарапқа буруласыздар луговая көчөсүнө туугандар мен келіп қалдым. азыркы мен көрсөткөн жол менен күн чыгышты көздөй жүрүп тэтиги жерден қайра солго бурулуп ылдыйыраак түштік. мен тұрған жерге чейін келесідер, бұл көчө негізі луговая көчөсі. Ушыл жерге келіп қайра оңғы буруласыздар дагы тээтиги төрдөгі жашыл дарбазаға чейин барасыздар Негізі сатыла тұрған үй 41 сотық сотых жери менен луговая көчөсүнүн 21- биринчи дарегинде Үйдің жердің ээси менің жанымда келатат азыр экөөбүз ээрчишип келе жатабыз бир қатар чекеден көрсөтүп беребиз Жердің чек қайсы жерден қайсы жерге чейін Үйдің абалы қандай кошумча қандай курулуштар бар суу свет барбы жокпу бүт баарын сурап билебиз мына ушул сұраулардың жоопторун сіздер угуп тұрыңыздар туугандар Келіп қалдық жақындап келе жатабыз луговая көчөсүнүн 21 дареге. Есіне кепті таштайм ассаламу алейкум Алейкум ассалам Қандай ака жакшысызбы шүгүр болот иштериңиз жакшыбы шүгүр шүгүр жакшы жакшы канча сотых дедиңиз Қанша бир дедіңіз, 41 туурабы дегеніңіз кырк бир сотка окумт кырк бир сотох баары жакшы документ бойынша бары жакшы бисмиллях рахман рахим Өзіңіздің атыңызда 41 бир сотох мына тегіз жер бе? э ма ушул жер Охо! вообще соның жер го а? узунунан сарай салса чарба қылса, же егін тигин қылса, болчудай жер екен, э мал чарбачылыкка аябай соның ыңгайлуу жер мал чарбачылыкка аябай соның ыңгайлуу жер екен. Біз азыр бұл жердің чек сіздерге сиздерге түшүндүрүп бақ тарақтағы кенен екен. жайында жакшы болса керек э бұл жер Салқын болса керек э Күзінде өзүбүз алдык әлек срочно зарыл болып сатып Күзінде өзіңіз алдыңыз эле Қайра срочно ақша керек болып қалды, болуп калды байке аябай зарыл болуп калды зарыл болуп қалды деңиз э ушул жерде пулун сурайынчы акчасын канча дейсиз 41 сотық жерді, сотых жерди эми мынабул кошумча курулуштар үйү бар под снос деп койсо деле болот эми эски үйлөрдө азыр квартиранттар учурда а квартирант жашап атабы квартиранттар бар анан баасы он доллар окончательный да ылдый уже болады. ошо өзім алған баага эле ақша зарыл болған сатып атасыз сатып доллар Бір тыйын кеми жоқ екен, сүйлөшөсүздөр көрөсүздөр күзүндө алган экен эми болсо зарыл керек болғандықтан, қайра сатуға қойып жатыптыр мынаусында ушундай кошумча курулуштары бар үйүнүн абалын көрүңүздөр бул үйдү үйдө бирөө жашабайбы бар дедиңиз э квартиранттар бар анда кирбей эле коелу под деп атасыз бирок убактылуу жашап турганга болобу убактылуу бир эки жылга жөн эле жашаса болот анда эки бөлмөлүү прихожкасы менен үч болот прихожкасы менен үч а мынаул эмне бул жагы бул жак подвал подвал так дальше андан кийинки эшик бул летний кухня летний кухня майда баня а могу банябы а мынбул эми сарайча склад можно деп склад сарай дегендей да каалагандай бөлүштүрө бересиздер бул жагына да азыр бір чекеден дағы көрсет бере суғандар жақсылап жакшылап түшүнүп билип алыңыздар мынабул жакта дагы өзүнчө чөп қана навес бар экен э а? а, жақшы О, дарақтар дарактар аябай бийик өскен өскөн турбайбы а? Дарақтар. Су да бар бе? Су постоянно агып турат кышы жайы кышы жайы арыктан суу агып турабы родниковый родниковый а менен тең екен да жақсы екен. Негізгісі туғандар су бар экен родниковый суу дейт көрдүңүздөрбү бул жак чек арасы кайсыл жактан болот э арыктын бул жагы полный бизге карайт отуну дагы эмеси да. Мм, дагы бұл жағы. А, жақсы. Арық менен түз жоғары чыгат екенбіз. жогорку шекарасын арасын барып түсіндіріп бересіз. Арықтан бұл жағындағы жері дағы, дарағы дағы бүт ушул агабызга карайт экен курулуштарын үйүн бир чекеден түшүндүрдүк эми жүрүңүздөр жернин чек араларын бир катар таза суу маселеси кандай бұл жерде байке суу үйге кірген суусу бар Үйге да суу киргенби моторчиги менен иштейт моторчиги менен иштейт деңиз жакшы экен батыш чек арасы кайсы жерден ба? Ну, могу келет. Бетоннан no, бетон жоғары, бетон түс. түз өздөрү границаны қойған. А, границаны чийип қойған. жакшы могу бұл ә, жағындағы дарақтар да сізге карайт екен де? э бунун жарымы бізге жарымы жарымы тиги кошунага карайт кошунаңыздар орус экик тарабында тең орус орус кошуналар жакшы экен а бұл жерге бір нәрсе егілген бе бұл жерде беде бар мына жерде самотек менен суу чыгат ортасы ортосу моторчик саторчик эмес эле жөн ашып қойсаң ачып койсоң суу өзү эле чыгып турат өзү эле чыгып турабы э суу кенен турбайбы э су суусу кенен полный бізге карайт мына отун дарактар бүт ушул агабызга екен экен баасын ба баасын туғандар Болғаны он миң доллар кемі бар екен он долларға долларга айланасынан бишкектен же оштон же жалал абаддан мынчалык кенен жерді табасыздарбы мындай үйді табасыздарбы таба мен айта албайм туғандар мына жери кенен келіп, жашап тиричиликти қылы бересиздер так мы жерде тарақтар бар экен э буягы кайжерге чейин эми би якка түз кетет экен да бе кетет булжака мына кара жыгачка чейин ошодон биякка түз кетет экен да моногу терекке чейин э кара жагача аык бар граница ошол жерденб арык граница бар экен да жакшы көрдүңүздөрбү ушул жер ушул үй ушуну көрсөттүк түшүндүрдүк баасын уктуңуздар документтери так экен суусу свети бар экен обмен дагы бар обмен эмне бар обмен кылабыз машинага машинага болса мен қосып беремін болбосо кошуп бересиздер аны сүйлөшөбүз аны сүйлөшөбүз машинаға болады дейді егер обмен болса деле ошол вариант ошол суммага бе же обмен как у всех дороже дей беле о обмен болса біраз аз болып болуп калабыанда он бир миң доллар болады обмен он бир миң доллар болып калат экен обмен болса он бир болот экен туугандар мал кәл майда чүйдөгачы аке аға дагы сүйлөшөбүз базар басында қылып базар басында қылып ат пат қой пой кочкор кочкор бука суқа дегендей бола берет айырмасы бола берет айырмасы жоқ екен қысқа сақша керек екен емне берсеңіздер аны базардың баасына баалашып сүйлешесіздер аны сатып ағабыз пулун ақшасын жасайт анан кейін керектүүсүнө іштетеді зарыл болған үшін сатып атат екен сүйлөшүп көріңіздер мен мектепті бала бакчаны башка жақын жакын экендигин сурайынчы эми мектепке 1 километр постоянно эле барышат бул жерде деле көп мен ушул айылда николаевкада 20 жылдан бери чоңоюп келдик ар бир точкасына чейин билесиз точкасына чейин билебиз жакын экен да 1 километр 1 километр садикке 1,5 километр мечитке километр километрдей бар жакшы экен анда эми бул жака бизнес кылып мал чарба кылам деп, өз мал өстүрөм деген келсе боло берет аябай ыңгайлуу болот аябай ыңгайлуу болот мына ушундай көрдіңіздер көрдүңүздөрбү эми бир чечимге келіңіздер. экрандагы телефон номурларга чала Бізден бизден ыраазы Біздің биздин жазылып лайк басып комментарий жазып қойыңдар. өчүр өніңді.